30 000 долларга срочно 16 соток участок сатылат. Кызыл китеп, бүттүк документтери бар, сразу эле Госрегистран сиздерге өткөрүп берет. Участок аябай сонун жерде жайгашкан, көчөлөрү болсо асфальт, эки тоонун эле ортосунда турат. Жайкысын аябай салкын, кышкысын таза аба, туугандар. Мынакей, көрүп турасыздар, тоонун эле түбүндө, аябай сонун жерде. Бир аз өйдөрөөк чыга турган болсок, ал жерде водопад, туугандар. Локациядагы аябай жакшы жерде турат. Участогу 16 соток түзөт, кызыл китеп боюнча. Баасы 30 000 доллар. Үйдүн астынан тынбай жайы кышы мынакей суу болсо агып турат экен, достор. Карагылачы, жайы кышы суу агып турат экен. Участок тептегиз жерде жайгашкан, 16 соток, баасы 30 000 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору бар дейт. Реальный клиент болсо, мен дагы баасын бир аз түшүп берем дейт. Участок тептегиз жерде турат. Участоктун размери, туугандар, ушул көчө тарабы 16, арка тарабы 100 экен, туугандар. 16га 100 размерде экен, тептегиз жерде турат экен. Бул жерде мынакей эки участок, бир участок болгон экен, 32 соток, ортосунан бөлүп туруп, ошол жартысын сатып атыптыр. Кызыл китептердин баардыгын чыгарып, даярдап коюптур. Эртең болсо, эртең эле сизге оформление кылып берет экен. Эң жакшы жери, туугандар, мынакей тоонун эле түбүндө, локация аябай сонун жерде экен. Буюрса, үйүңүздөр ушул жерге салып, мынакей бул арка жак бетке клубника, малина айдап иштетсеңиздер болот экен. Же болбосо мал чарба менен ушул жака арашан жылкыларды, күлүк жылкы багып же болбосо согум багып дагы ушул жака жашоону өткөзсөңөр, абдан сонун болот экен. Мынакей, бул жерде, мынакей, ушул үйдүн эле арка жак бетинде, туугандар, трасса экен, чоң трасса, водопадка барган жол. Ылдый түшө турган болсок, Сокулукка түшүп кетебиз. А бул кайсыл жакта деп турган болсоңуздар, бул адрес Төш Булак деген айылда жайгашкан. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Төш Булак деген айыл аябай сонун жерде турат, эки тоонун ортосунда эле, аябай сонун. Мисалы, Кыргызстанда эң жакшы айылдардын катарына кирет да бул Төш Булак деген айыл, аябай жакшы жерде турат экен. Анан бул Төш Булак деген айылдан дагы жол өтөт экен, Ош Бишкек жолу, туугандар. Ушул Төш Булак айылы аркылуу Суусамырга кирип, нары көздөй ошол Ошко, Таласка, Жалал Абадка, Баткенге кете турган дагы жол ачылат экен. Проекти баардыгы бүтүп калган дейт. Буюрса, 3-4 жыл же 5-6 жылдан кийин башталса, буюрса, ошол Нарын, Жалал Абад, Ош, Баткен, Талас эме жашоочулар ушул Төш Булак аркылуу жол түшсө, ушул жак менен келе берет экенсиздер. Кыйла бир 2-3 саатка чейин сиздерге жол эконом болот экен да убакыт боюнча. Ошондо абдан сонун болот экен. Ошол Оштон келип атканда эле жолдон эле калып кала берет экенсиздер бул жерден. Нары көздөй кайра Бишкекке кетип каласыздар. Ылдыйга түшө турган болсок, ал жерде Сокулук барбы, Сокулуктун центри. Бул жерде болсо 372 маршрут каттамдары жүрөт, 15-20 мүнөт сайын жүрүп турат экен. Сокулуктун центрине чейин маршрут каттамдары тез тезден жүрүп турат. Мынакей, участок тептегиз жерде жайгашкан. Бул үйдүн эле арка тарабында, туугандар, шараккан суу бар экен, чоң суу. Ошол водопадтан түшкөн суулар ушул жака келет экен. Кааласаңыздар, суунун жээгинде да ойносоңуздар болот. Мал баксаңыздар, мынакей, тоонун түбүнө менен кенен малыңыздарды жайгарып жайып, ушул жак беттен ошол малыңыздарды көбөйтүп, бул жакта күн көрсөңүздөр дагы абдан сонун болот экен. Чоң трассанын эле боюнда. Бир аз ылдыйраак түшө турган болсок, мектеби дагы жапжакын экен, садиги дагы жапжакын экен, конок үйү, ошол эле актовый залдар, бүттүгү ошол жерде жапжакын экен. Мектепке чейин примерно бир 4-5 мүнөт эле жол экен. Жол баса турган болсок, жолдордун баардыгы асфальт, бүт документтери менен экен. Локация дагы аябай сонун жерде, ушул Төш Булак деген айылда жайгашкан. Байланыш телефону болсо 0509 50 54 28, 0509 50 54 28, 0509 50 54 28. Ушул номерге чалып, кененирээк сүйлөшүп, бул участокты сатып алыңыздар.